Президент Садыр Жапаров жалпыга маалымдоо каражаттарына Кытай Кемпироваттан Ферганага таза суу жеткире турган долбоорлорду каржылайт деп чыккан маалымат боюнча жооп берди. Бул темада ал Кабар улуттук агенттигинин маек курган агып кетип жаткан сууну өзбек тарап арык, түтүк же асма менен алып кетеби, кандай айырмасы бар? Ар бир кыймыл аракетти эки тарап макулдашып жасап турабыз. Мындан ары кыргыз-өзбек достугу бекем болот, аны бир кудайдан башка эч ким буза албайт деди мамлекет башчы. Жапаровдун айтымында Кемпироват илгертен бери 100% Өзбекстан башкарып келген. Былтыр чек ара маселеси менен чогуу суу сактап башта чечилген. Келишимге ылайык азыр тең метен башкаруу болуп калды. Биздин кишилер дагы отурушат. Мындан ары ушундай болот. Кыргыз тарап суунун 10%ын пайдаланабыз, калганы 100 жылдан бери Өзбекстанга агып кетет. Дагы 100 жыл агат тең метен башкаруу биз үчүн чоң жеңиш. Биринчиден 900 горизонталдан ашып кетпешин көзөмөлдөйбүз. Курак жерлерибизди суу басып кетпеш керек. Экинчиден платинадан ылдый турган айылдарга сугатка суу алып турушубуз керек. Ал 3101 кожолукту 3848 гектар жерди камсыздайт деди президент. Ошондой эле ал чагымчыл маалымат каражаттарынын чагымына алдырбоого чакырды. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевдин Өзбекстанга болгон расмий иш сапары Ташкент шаарындагы Эгемендүүлүк монументине гүлчамбар коюу менен башталды. Тынчтыкты, бакубатчылыкты жана эркиндикти даңазалаган Эгемендүүлүк монументи жаңы Өзбекстан паркында жайгашкан. Андан соң төрага баштаган делегация Өзбекстандын Олий Мажилисинин сенатынын төрайымы Танзила Нарбаева менен жолугушту. Тараптардын кездешүүсүндө боордош эки өлкөнүн саясий, экономикалык, маданий-гуманитардык алакаларын арттыруу, парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланды. Сөз башында эле Шакиев расмий иш сапар менен келүүгө чакырып, жылуу кабыл алгандыгы үчүн сенаттын төрайымы Танзила Нарбаевага ыраазычылык билдирди. Ошондой эле акыркы жылдары Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы байланыш жигердүү өнүгүп жатканын белгиледи. Акыркы эле жылдары биздин өлкөлөрдүн мамлекеттик органдардын жетекчилери ар кайсы баскычтагы 60 жолдай кездешиптир. Бул абдан тыгыз мамиленин күзгүсү да. Ошон үчүн ушундай мамиле бизде болуш керек болчу. Бул мамилелердин баардыгы ушул эки элдин достугу үчүн, эки элдин мамилеси үчүн жасалып атат. Кыргызстандын ири жогорку окуу жайларында эчен деген өзбек элинин студенттери билим алып, университетти ийгиликтүү аяктап, бир кесиптин ээси болуп жатканы чындык. Билим берүү жаатындагы бул алакада сөз арасында айтылып, өлкөлөрдүн кызматташтыгы артып жатканы белгиленди. Өзбекстанда 300 миңден ашуун кыргыз улутундагы жарандар жашайт. Алар эң активдүү улуттун катарын толукташат. Сенаттын төрайымы Танзила Нарбаева дини, тили бир, аймагы чектеш болгон эки өлкөнүн өнөктөштүк жактары көп экенин билдирүү менен туризм тармагындагы кызматташуу маселесин да белгиледи. Ошондой эле төрайым Арсланбапка келип эс алып кеткен бала чагын эскерип, жаратылышы кооз аймак тууралуу жакшы пикирин айтты. Саяси экономикалык кызматташтык менен катар маданий байланыштарыбызда жигердүү өнүгүүдө. Алсак, быйыл улуу калемгер Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата Өзбекстан Республикасында бир катар маарекелик иш-чаралар өтүүдө. Иш сапарын алкагында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Олий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын төрагасы Нуриддин Исмоилов менен да жолугушту. Канаатташ өлкөлөрдүн кызматташтыгы, парламенттер аралык мамилени кеңейтүү, чыңдоо тууралуу пикир алышты. Эң башкы жаңылык ID карт менен азыр кирип чыгуу маселеси дагы бул абдан элдердин ортосундагы катышууну жөнөкөйлөштүрүп атат. Жогоруда сөз болгондой 2 миллиард соода чеги биздин өлкөгө бул чек эмес. Биз келечекте андан дагы эселеп жогорулатууга толук мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Төрага баштаган депутаттык делегация Өзбекстанда эчен жылдан бери баш калкалап, өзбек эли менен ынтымакта карым катнаш түзүп жашап жаткан этникалык кыргыздардан да кабар алып, жакындан сүйлөшүштү. Алардын кыргыз элине айтчу саламдубайы, бийлик бутактарына айтчу маселеси бар. Төрага баштаган депутаттык делегациянын Ташкентке болгон иш сапары эртең дагы уланат. Мирлан Маматалиев, Бакыт Кулчуманов, New TV.
Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Кытайдын Пекин шаарында ишкерлер менен жолоошууга катышты. Анда экспортту илгерилетүү, аймактык интеграция жана экономиканы өнүктүрүү маселелери талкууланды. Панелдик сессияларга Кыргызстандын мамлекеттик органдарынын 10 ашуун өкүлү жана Кытайлык 80 компаниянын өкүлдөрү катышты. Жолоошунун жыйынтыгында Кыргызстан менен Кытайдын мамлекеттик органдарынын жана ишкерлеринин ортосунда 150 миллион доллардан ашуун сумманы түзгөн өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюлду. Анын ичинде инвестициялар, электрик технологиясы, айыл чарба, өнөр жай тармактарындагы мамлекеттик органдардын кызматташуусу тууралуу меморандум бар. Улуттук кардиология жана терапия борборунда 27-28 сентябрда саат 10-дон 15:30 чейин дүйнөлүк жүрөк күнүнө карата ачык эшик күнү өткөрүлөт. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Бул күндөрү жарандар, тамеки тартуунун зыяны, туура тамактануу, физикалык активдүүлүк, тулку боюнун индексин баалоо, кан басым, жалпы холестеролду жана кандагы кантты өлчөө сыяктуу текшерүүдөн өтө алат. Дүйнөлүк жүрөк күнү бул глобалдык ден соолук өнөктүгү. Анын максаты жүрөк кан тамыр оорулары, алардын пайда болуу себептери жана алдын алуу ыкмаларынын маанилүүлүгү жөнүндө маалымат берүү болуп эсептелет. Саламаттык сактоо министрлигине караштуу улуттук кардиология жана терапия борбору быйыл сентябрда тез жардам кардиология программасын ишке киргизди. Ал жүрөк кан тамыр ооруларына чалдыккан бейтаптарга жеткиликтүү, сапаттуу ыкчам жардам көрсөтүү максатында иштелип чыккан. Жогорку кеңештин бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахамад Умаров УКМКнын тергөө абагынан ооруканага жеткирилди. Маалыматты жактоочусу Гуляна Убалаева тастыктаган. Анын айтымында саясатчыны бүгүн алып кетишкен, бирок дарыгерлер ага кандай диагноз коюшканы азырынча белгисиз, деди жактоочу. Ал эми бул тууралуу УКМК азырынча маалымат бере элек. Эске сала кетсек, Адахамад Умаровго Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин мамлекетке чыккынчылык бернеси боюнча айып тагылган. 2-сентябрда алып кармалып, соттун чечими менен УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бишкекте мыйзамсыз ижарага берилген турак жайларды аныктоо боюнча биргелешкен рейдтер өткөрүлүүдө. Муниципалитеттен билдиришкендей, жыйынтыгында 1-май районунун акимчилиги, салык кызматы жана райондук милиция тарабынан 4 күндө 20 дареги аныкталып, анын ичинен 4 дареги патент берилип, 16 дареги салык кызматы тарабынан акт түзүлгөн. Жыл башынан бери 31 жакын рейд жүргүзүлүп, жыйынтыгында 1174 даректин тизмеси түзүлүп, андан ары чара көрүү үчүн салык органдарына жөнөтүлгөн. Мындай текшерүүлөр уланууда. Белгилей кетсек, көп кабаттуу үйдө ижарага турак жайды берүү кызматына патенттин баасы чарчы метр үчүн 30 сомду, жеке турак үйдө 40 сомду түзөт. Мындан тышкары, мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери жөнүндө мыйзамдын 7-беренесинин 1-бөлүгүн алайык. Кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктү ижарага берүүдөн киреше алган жеке ишкерлер жана жеке адамдар камсыздандыруу төлөмдөрүн орточо эмгек акынын 10% кем эмес өлчөмүндө ай сайын үстөгү акы төлөшөт. Салык төлөөдөн качуу жеке жактарга 7500 сом, юридикалык жактарга 23000 сом айып салууга алып келет. Уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Дордой соода базары комплексинин аймагында опузалап акча каражатын талап кылуу жана мыйзамсыз өндүрүп алуу боюнча кылмышка шектүү жараны аныкталып кармалган. Ал Дордой соода борборунун Ош шаарынын жана Ош облусунун Карасуу районунун базарларына жана Өзбекстан Республикасынын базарларына жүк ташуучу, оор жүк ташуучу унааларын айдоочуларынан үзгүлтүксүз акча талап кылуунун мыйзамсыз механизмин уюштурганы аныкталды. Жүргүзүлгөн атайын иликтөө иш чараларынын натыйжасында шектүү кезектеги мыйзамсыз акча чогултуу учурунда кармалган. Мындан тышкары анын жашаган жерине тинтүү учурунда каттоодон өтпөгөн мергенчилик мылтыгы, атылбас курал жана диний адабияттар табылган, деп айтылат маалыматта. Кошумчалангандай, кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык кылмыштуу топтун мүчөсү УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда иштин башка жагдайларын жана башка тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Жаңы жер айылында адам өлтүрүүгө шектелген 2 адам колго түштү. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Милиция шектүүлөрдүн жүргөн жерин аныктап, натыйжада 41 жана 44 жаштагы 2 кишини кармады. Окуя 23 сентябрда саат 15:00 чамасында болгон. Милициянын маалыматы боюнча жаңжала дегенде айылдык жаштар ортосунда чыккан. Буга муундар арасында улууларды сыйлоо талаш тартышы себеп болгон. Кийин ызычууга алардын ата энелери аралашкан, чыр күчү отуруп мушташка курал колдонууга жеткен. Окуядан 69 жаштагы киши каза таап, 36 жаштагы адам ооруканага жеткирилген. Милиция жаңжалдашкан эки тарап тең бир улуттагылар экенин белгилеген. Окуя боюнча кылмыш жаза кодексинен адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, 30 ашуун киши суракка алынган. Алардын айрымдары абалды курчутуп, ок атышууга чейин алып келген айтылат. Ыкчам тергөө иш чараларынын жүрүшүндө Жаңы жер айылынын 69, 35 жана 26 жаштагы тургундары кармалган. Ал эми буга чейин куралчан шектүүлөр 44 жаштагы жана 41 жаштагы жарандар изделип жаткан болчу.
Айсулу Тыныбекова 3-чү ирет дүйнө чемпионун багындырды. Сербиянын Белград шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатында Тыныбекова жапондук балбанды 4-1 эсебинде жеңип чемпион аталды. Муну менен катар спортчуга 2024 жылы өтө турган Париж Олимпиадасына жолдомо берилди. Кыргыз спортундагы кыз-келиндер күрөшүндөгү тарыхты жаңылап келген Тыныбековага бул чек эмес. Спортчунун өзүнө болгон ишеними жогору болгондуктан бир аз демалгандан кийин алдыдагы Азия оюндарына даярдыгы башталат. Чоң максатка жетип бараткандагы жолдо жеткен максат десем болот, анткени дүйнө чемпионатын буга чейин дагы 2 ирет утуп келгенбиз. Бул дүйнөлүк чемпионат болсо, олимпиадага жолдомо алыш үчүн жана ошондой эле өзүм үчүн дагы мындайча айтканда 3 жолку дүйнө чемпиону болгон эмес, ошо 3 жолку дүйнө чемпиону болуп, тарыхты да жараталы деп ушул дүйнө чемпионатына даярдыкты жакшы кылып, жакшы ийгиликти жараттык десем болот. Эң негизгиси ошо ден соолугубуз бекем болсо эле, канчалык ден соолугубуз мүмкүнчүлүк берсе, ошого чейин күрөшөбүз деген үмүтүм, ниетим бар. Париж Олимпиадасына жолдомо алган спортчулардын бири Жоломан Шарсенбеков. Ал грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпионатында 60 кг салмакта күч сынашып, финалдык беттеште япониялык балбанды 11-6 эсеби менен утту. Шарсенбеков ага чейин Грузиянын спортчусун 9-0 эсебинде, өзбекстандык спортчуну 11-0 эсебинде уткан. Ал эми жарым финалда ирандык балбанды артта калтырып, алтынга күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алган. Дүйнө оюндарына, дүйнө чемпионатына слабый бала келбесе керек. Баардыгы өзүнүн өлкөсүнүн лидерлери, баардыгы өзүнүн өлкөсүнүн канча деген баланын арасынан суурулуп чыккан жигиттер, баардыгы күчтүү. Ал жакта айтканда слабый бала жок десем болот. Баардыгына жакшы настрой менен коюп, агайларыбыз менен жакшы акылдашып, ким менен кандай күрөштү, туура тактика коюп, ушундай күрөштүм. Ушундай эле жеңишти грек-рим күрөшү боюнча 77 кг салмакта таймашкан Акжол Махмутов да толуктаган. Ал эми Кыргызстандын кыз-келиндер күрөшү боюнча курама командасынын мүчөсү Айпери Медет кызы күмүш алып, олимпиадага лицензия утту. Спортчу бутунан жаракат алып калгандыктан япониялык атаандашынан 0.8 упайы менен утулуп калды. Ошондой эле Тайырбек Жумашбек уулу эркин күрөштө коло тагынды. Келе жаткан Париж олимпиадасында өзүңүздөр көрүп болгондой, биздин спортчулар бүгүнкү күнү ошол башка олимпиадалардан дагы жогорку деңгээлди көргөзө алышты. Ошо Парижде боло турган олимпиадада биз ошол бир нече алтын медаль алганга дагы ошол баардык толук кандуу акыл эсибизди, эмгегибизди, баардык мүмкүнчүлүгүбүздү жумшайбыз. Тренерлик штабтагы чогулуп сүйлөштүк. Анча мынча ашып калар бар. Ошолордун баардыгын дагы отшлифовать этебиз. Эми биздики эң биринчи азыркы баягы старт эмгеги жылы жана калган лицензияларды алышыбыз керек. 11-16 чейин чемпионат Азия болот, андан кийин 19-21 чейин ошол 6 жана олимпийский салмак бар да. Ошол боюнча лицензия болот, 2 лицензия ойнотулат финалисттер. Анан ошол жерден азыркы цель ошол балдарды даярдап туруп, балбандарды. Ошол лицензияны көбүрөөк алсак, андан кийин анан кийинки этап уже Парижге даярдык көрө баштайбыз. Чоң. Ага бүгүнкү күндө федерациянын каражаттарыбыз бар, даярдап койгонбуз. Өлкө намысын коргоп, Кыргызстандын желегин желбиреткен спортчуларды бүгүн президент Садыр Жапаров кабыл алып, ыраазычылыгын билдирди. Аларча мамлекеттик резиденциясында өткөн салтанатта мамлекет башчысы Садыр Жапаров спортчулардын жараткан ийгиликтери көңүл сыртында калбай татыктуу бааланарын айтып, дүйнө чемпионатын багындырып, Париж олимпиадасын алган лицензиялары менен куттуктады. Муну менен катар Жапаров дүйнө чемпиондоруна 1 миллион сомдук сертификат тапшырды. Ошондой эле жеңишке кошкон салымы үчүн чемпиондордун машыктыруу учулук курамына да акчалай сертификаттар тапшырылды. Спортчулардын жеңиштери талыбас эмгектен, туруктуулуктан, темирдей бекем эриктен, ошондой эле машыктыруучулардын чеберчилигинен башталат. Спорттогу ийгилик бул өтө чоң эмгек. Ер эмгегин жер жебейт деген накыл кеп сыңары, сиздердин талбаган эмгегиңиздер текке кетпей, ата мекениңерди даңктап эле тим болбостон, миң деген жаштардын жүрөгүн жалындатып,
Кыргызстандын атын чыгарууга чоң түрткү берип жатасыздар. Сербиянын Белград шаарында 16 сентябрдан 24 сентябрга чейин күрөштүн эркин грек-рим жана кыз келиндер түрү боюнча дүйнө чемпионатынын биринчилиги өттү. Өлкө намысын коргогон балбандардын 5 медал утушу Кыргызстанды алдыңкы үчтүккө киргизди. Муну менен катар Кыргызстандын 3 балбаны дүйнөлүк рейтингте биринчи орунга көтөрүлдү. Акылай Маратова, Талан Ташыров, New TV. Дзюдочу Эрлан Шеров Кытайдагы Азия оюндарында алтын медалга ээ болду. Бул Кыргызстандын тарыхындагы дзюдо спорту боюнча алгачкы алтын. 90 кг салмак категориясы боюнча килимге чыккан Шеров финалга карай жолдо Кытай, Ливан жана Бириккен Араб Эмирлигинин спортчуларын жеңди. Ал эми финалдык кармашта 2021 жылкы Олимпиада оюндарынын коло медаль ээси жана 2022 жылдын дүйнө чемпиону Давлат Бобонов тутту. Кыргызстандык дзюдочулар үчүн бул медаль Азия оюндарынын тарыхында 3-үнчү болуп саналат. 2018 жылы Индонезияда оюндарда Артур Те менен Владимир Золоев колу уткан.